Шавкат Мирзиёев президенттік қызматқа келішкенден бері Қырғызстанға алғашқы расми іс сапарымен келді. Бірқатар министрлер және облыс шаһар жетекшілерінің қоштасуында келген президент екі мемлекет ортасындағы мәмілені жақсы өрту керектігін ашық айтты. Ағалай, Қырғызстан менен Өзбекстанның шекаралары толық тақталып, қарапайым ел үшін шекаралар ашық болсу керектігін белгіледі. Мұнан сырттары сауда саттық алақалар жанданышы зарылдығын айтты. Бұл қадамдар екі өлкенің жарандарының қызықшылық үшін жасалып жатқанын қосымшалады. Ради интересов наших будущих детей. Биздин элдин кызыкчылыгы келечек муундарыбыздын жана стабилдүүлүк, коопсуздук үчүн дагы коюлган маселелерди чечүүгө милдеттүүбүз. Өзбекстан бийлиги жакынкы коңшулар менен жакшы мамиледе болууну негизги максат деп билет. Ал эми Кыргызстан эң жакын коңшубуз. Биз силер менен жогорудагы маселелерди чечүүгө милдеттүүбүз. Я принимал клятву. Я сказал, что первая стратегия это близость с нашими соседями. Президенттердин жолугушуусунда эки өлкө ортосундагы бардык чегара өткөрмө пункттары ачылышы керектиги белгиленди. Мындан сырткары камбар ата кесин биргеликте куруу керектиги да айтылды. Ал эми өлкө башчысы өзбек президентине ыраазычылыгын билдирип, коюлган маселелер боюнча бир орток пикир табышканын кошумчалады. Эми октябрь айында Шавкат Мирзиёевдин чакыруусу менен Алмазбек Атамбаев Өзбекстанга бармакчы. Анда дагы бир топ маселелер чечилери белгиленүүдө. Я хочу сказать, что сегодня мы на переговорах в узком формате. Биз эки тарап тар чөйрөдө да сүйлөштүк. Бардык маселеде тил табыша алдык. Мен октябрь айында Шавкат Мирамоновичтин чакыруусу менен Өзбекстанга расмий сапар менен барам. Ага чейин бүгүнкү келишимдер ишке аша башташы керек. Шавкат Мирамонович айткандай, чек ара өткөрмө пункттарынан жарандар кийинен өтүп, мурдагыдай чектөөлөр алынышы зарыл. Телеграмма деген нерселер жок болушу керек. Реализовать сегодняшние договора. Эки тараптын жетекчилеринин жолугушуусунан кийин эле коюлган маселелердин натыйжалары билине баштады. Достук өткөрмө бекети ачылып, чек арадан өтүүдөгү мурдагыдай кыйынчылыктар болбой тургандыгы маалым болду. Бул күнү достук өткөрмө пунктуна жүздөгөн адамдар чогулушту. Алар чек ара ачылса, коңшу тарапка өтүп, жакын тууган уруктар менен жолугууну максат кылышкан. Бизди халк эми, аларды халк эгем барды. Чек ара ачылса, эки тарапка тең жакшы болмок. Мен апам жана бир туугандарым Өзбекстанда. Алар менен карым катнаш үзүлдү. Балдарым да туугандарын тааныбай калды. Чек ара ачылып мурдагыдай карым катнаш болсо жакшы болот эле. Жакшы болорду да барды келди. Пресса, пресса, налево направо, дорогу. Өткөрмө бекетти ачууга салтанаттуу иш-чара белгиленген. Ага маданият кызматкерлери жана бир катар өнөр адамдары чакырылган. Эки өлкөнүн расмийлери элди чек аранын ачылуусу менен куттуктап, көп жылдык карым катнаш мындан ары да уланаарын белгилешти. Башка дагы пограничный пункттар ачылат мындан ары. Кечөөнү эки президенттин сүйлөшкөнүн биз көрдүк, уктук. Мына 85% биздин чек арабыздын 85% делимитация болуп бүттү. Өтө чоң нерсе. Мына кечөөнү да сүйлөшүүлөр болду. Октябрдын ичиндеби же ноябрдын ушул жылдын аягына чейин калган 15% да бүтүргөнгө Куда кааласа, Куда кааласа деп турам. Бүтүргөнгө аракет кылабыз. Мен баардыгыңыздарды дагы бир жолу куттуктайм. Эркин басалык, мен да бул убагында ушул жерден көп жүрдүк эле биз дагы. Андижанга көп кирчикпиз. Телека каршы эми 15 жылдан бери ушундай болуп калды эле. Эми баягы телеграмма деген балекеттин баарды калат. Ал арада өзбек тарапта да чек аранын ачылышын эл күтүп турган. Коңшу тарап атай даярдык менен бизди шаңдуу тосуп алды. Маданият кызматкерлери спортчулар эле эмес, карапайым өзбекстандыктар да мында чогулушкан. Майрамдык салтанат менен коштолгон 6-сентябрдагы өткөрмө бекеттин ачылышы эки өлкөнүн жарандары үчүн тарыхый дата болуп калды. Мухтарам президенттерибиз арасында 10дан артык президенттерибиздин жолугушуусунда 10дон ашык маселелер сүйлөшүлүп кол коюлду. Ошолордун арасында чек ара маселесине да азыр чегарадагы элдердин сүйүнгөнүн көрүп таң калдым. Жакынкы күндөрү достук бекетинен паспорт менен эле кенен өтсөңүздөр болот. Мурдагыдай телеграмма деген нерсе жок болот. Көрүп канчалык адамдарда келеткенлигине. 6-сентябрда кыргыз өзбек достугу деген аталышта атайын белгилеп коюу сунушу да айтылды. Ал эми өткөрмө бекеттин эки тарабында чогулган жарандар эми карым катнаш үзүлбөсө экен деген тилектерин айтышты. Эми чек арадагы өткөрмө пункттарынан эки өлкө жарандары кенен эле өтсө болот. Мына Кыргызстандан оокаттарда туугандарым бар, акаларым бар, баардыгына барып туугандарды көрүп келемин. Эң биринчи кызым бар, турмушка чыккан кызым, неберелеримди көрүп келемин. Бул чек аранын ачылганыга абдан кубанычтамын.
Уга президенттерибизге чоң рахмат айтамын, бүт элге дагы рахмат айтамын. Ушунчалык неме кылып беришке, ачып беришкенеге. Дүйнөдө тынчтык болсун, бардык элдер тынч болсун, карыларга иман берсин, жаштарга өмүр беришин каалаймын. Эки тараптуу келишимге ылайык, эми Ош шаары менен Андижан шаары өз ара кызматташтыкта иш алып барышат. Соода экономикалык жана бизнес чөйрөнү өнүктүрүү багытындагы келишимдерге кол коюлган. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү чекеранын ачылуусу менен келишимдер иш жүзүндө аша баштайт деп ишендиришүүдө. Эки шаар, Ош шаары менен Андижан шаары маданий гуманитардык мамилелер боюнча, соода экономикалык мамилелер боюнча эки шаар биз кол койдук. Буга чейин август айында 10 августта Ош тараптан 72 бизнесменибиз Андижан шаарына барып чоң мындай бир бизнес форумдарды өткөзүп ошого катышып келишти. Мына бүгүнкү элдин жүзүнөн сүйүнүштү, кубанычты көрүп атабыз. Өлкө башчылар тиешелүү кызматтарга чек аранын калган 15% чечүү тапшырмасын беришкен. Ага кошумча бир катар экономикалык жана социалдык маселелер да чечилиши керек. Бул сыяктуу маселелерге Алмазбек Атамбаевдин Өзбекстанга болгон сапарында чекит коюлары кабарланууда. Бул 15% мына октябрь айында Кыргызстан Республикасынын президенти расмий ташрифи менен Ташкент шаарына Өзбекстан Чек аранын калган 15% октябрь айында Кыргызстандын президенти расмий сапар менен Ташкентке келери күтүлүп жатат. Ошол жерде чечилбеген баардык маселелерге чекит коюлат деп ойлойм. Ал эми соода сатыкта эч кандай чектөө болбойт. Товар алмашууга кең жол ачылат. Эки давлат ортосунда товар айырбашлаш маселеси боюнча эч кандай чектөөлөр болмойт, кең жолдор ачылат. Жакынкы арада эки өлкө ортосундагы калган чек ара өткөрмө бекеттерде ачылаары кабарланды. Азыркы учурда достук өткөрмө бекетинин ары бери карым катнаш жанданды. Буга чейинки телеграмма менен өтчү системалар алынып салынды. Марат Акимбек уулу, Шакыр Хаминжанов, Жумалык аналитикалык программасы.